Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 16-апрель 2025-жыл, туугандар. Мен сиздерге өтө сонун жерде жайгашкан, жеринин аянты 6 соток болгон сатылуучу жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Менимче, көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Кызыл китеби бар, жери тегиз, узун турасы 20га 30. Баасы жана ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылып турат. Анан байкап атасыздарбы, үйлөрдүн саны дагы көп. Мына жогору тарапка чыксаңыздар дагы, ал жакта дагы үйлөр көп. Беш кошкон эл, ар ким ар тараптан көчүп келип жашап аткан учуру. Жакшы жери, ушул жер участоктон баштап чоң трассага, туугандар, канча метр чыгат, айтайынбы? 250 метр гана чыгат, ашып кетсе 300 метр чыгат. Кийин келип көрүп, өзүңүздөр дагы туура эле айтыптыр деп ишенип каласыздар. Ушул жер участок, туугандар, 6 соток, кызыл китеби бар, жери тегиз, заводской тегиз, туугандар. Келип, эч жерине эч нерсе кылбаштан, мындай бир фундаментти куюп, үйдү сала бересиздер. Эң негизгиси, кызыл китеби бар. Ээси Россияда экен, акча керек болгондо байланышта эле сатыкка коюп атам, инем, деп ситуациясын түшүндүрүп берди. Жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип ушул жер участок тууралуу дагы да бир толук кеңири маалымат берейин. Дареги, мен турган жер, туугандар, бул баарыңыздар эле билген Баш Булак айылында турам, Мады тарапта жайгашкан. Эгерде шаар тараптан келген болсоңуздар, Баш Булак айылына кирип келе бересиздер. Ориентирди Баш Булактын мынау сары чоң мектебин алсаңыздар болот. Көрүп атасыздарбы, ушул мектептен өтүп эле сиздер ушул чоң трассадан солго бурулуп, түп түз 100 метр жүрүп барсаңыздар, канал бар, мына кичинекей канал. Каналдан өтүп эле жогору тарапка чыгып, сол тараптагы экинчи көчөгө кирсеңиздер, сатылуучу жанагы жер участогубуз жайгашкан. Азыр ушул чоң трассадан баштап жер участокко чейин ашып кетсе 250 метр же 300 метр гана чыгат. Баш Булактын чоң мектебине дагы жакын экен. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү сатылуучу жер участоктун алдына дагы келдим. Мына мен айткан экинчи көчөгө кирип, сиздер 100 метр жүрсөңүздөр, ушул экинчи көчөнүн эле мына сол капталында ушул 6 соток жер участогу сатыкка чыгып аткан учуру. Кызыл китеби бар, документи так. Жогору тарапка чыксаңыздар, ал жакта дагы үйлөрдүн саны көп, туугандар. Негизинен сонун жер, абасы таза, тынч, кадимкидей шамал жүгүрүп турат. Беш кошкон эл, ар ким ар тараптан келип, көчүп жашап аткан учуру. Анан, туугандар, жанагы мен көргөзүп берген Ош Алай трассасына деле жакын экен, кийин келип көрүп кетесиздер. 6 соток болгондо 20га 30 болот узун турасы. Кызыл китеби бар, документи так. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу жер участоктун видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Кызыл китеби бар, ээси Россияда экен, акча керек болгонуна байланыштуу эле сатыкка коюп атам деп мага маалымат берди. Туугандар, сиздерге мен границаларын түшүндүрөйүн. 6 соток болгондо, мына кошунасынын пескоблок забору турат, ошол жерден башталат дагы, мындай келет дагы, мына жерде бир чуңкур турат, кичинекей кылып казып коюптур. Ушул жерге чейин көчө бою 30 метр узуну, түшүндүңүздөр э? Кошунасынын пескоблок заборунан башталат дагы, анан мына жерде чуңкур турат, мына ушул казып коюптур, ошол көчө бою узуну 30 метр. Ушул эле мына көлчүктөн, мына кичинекей көлчүктөн бул жака түп түз 20 метр эсептейсиздер, ал туурасы болуп калат, туугандар. 20га 30, тегиз, төрт бурчтуу сонун жер. Жери дагы заводской тегиз, туугандар, эч кандай бир уклон жок. Мына кошунаңыздардын заборун көрүп атасыздарбы, мына кадимкидей бөлүнүп турат, ушул сыяктуу эле, туугандар. Ушул кошунаңыздардын эле жер участогунун тушу болуп калат. 20га 30, 6 соток. Так, беш кошкон эл. Мына бир айландырып көргөзүп коеюн, көрдүңүздөрбү? Ош Алай трассасына жакын. Ошол жери жакты мага, ашып кетсе 250 метр гана чыгат, туугандар. Условияларына келе турган болсок, свет бар, мамлекет орнотуп берген столба турат, свет келген, суу дагы бар. Бекеринен Баш Булак деп айтылбайт, суу бар деп ээси айтты ушундай. Анан вариант обмен жолдорун сурап алыпмын, ал жагын эми ээсине чалып, өзүңүздөр айтып көрөсүздөр. Балким, макул болуп калат, балким, макул болбойт. Ошол эми жерди билесиздер, туугандар, акча керек болгон моментте гана адамдар сатышат, болбосо жер көбү сатпайт, себеп дегенде жылдан жылга жердин баасы кымбаттап аткан учуру. Аны баардыгы эле билет. Акчасы барлар азыр жер алып коет, акча кармайт экен, акча өсөт экен депчи, ушундай. Анан мектеп, бала бакча, мечит, магазин маселесине келе турган болсок, Баш Булакта мектеп, бала бакча, мечит, магазин, заправка, айыл өкмөт, маршруттук каттам баардыгы бар, туугандар. Шаарга 25 мүнөттө жетип барасыздар, ашып кетсе жарым саатта, туугандар. Ушундай, көрдүңүздөр э? 6 соток, 20га 30, беш кошкон эл. Дагы эмне маалымат берейин, айтыңыздарчы? Жогору тарапка чыксаңыздар, жайыттары деле кеңири. Кийин мал чарбачылык бизнесин кылсаңыздар дагы болот, бука баксаңыздар болот, тоок баксаңыздар болот. Жакшы жер негизинен. Эми баарыңыздарды кызыктырган 6 сотуктун баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, 1 650 000 сом. Анан кеми бар. Айткан баасында эч ким сатпайт, туугандар. Айткан баасында эч ким сатпайт, саткан дагы эмес. Андыктан ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Өзүнө чалып же WhatsAppтан жазып, сүйлөшүп, соодалашасыздар. Баарыңыздарга ийгилик. Мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Сиздер болсо жер участокду колдон чыгарбаңыздар. Акчаңыздар болсо, алып коюңуздар, утулбайсыздар. Сонун жер.